Meniki tuuru, kimki menikine okşo olsa kata. Menin davatım başkaça. Sizin davatınız başkaça. Onçалык эле динди карман өрбөйм. Кудайга шүкүр, биз деле мусулманбыз, жакшына эле жүрөбүз, тирлик кылып эле 5 убакыт намаз окусаң болду да деген түшүнүктө жүрсөң, кыяматка барганда сенин мынандай ошибкаң бар, туура эмес кылып койгонсуң десе, кантебиз? Акыйкат бирөө. Сүннөт бирөө. Пайгамбарыбыздын жолу бирөө гана. Ал эми динге кошулунган бидаттар, кошумчалар, алымчалар аябай көп. Сан жеткис көп. Эсептеп атып зеригип кете тургандай көп. Жүрөк сыгыла турган деңгээлде көп. Кеде сурат го. Дамла, она мындай болот го. Ол мындай болот го. Кеде тек кой деш менен башка арга жок да. Анткени кошулуп алып тур, жок, ал мындай болуп калат, ага ал динибизде жок, бар кылып сартүрөпкө кылса, биздин өмүрүбүз жетпей калат. Эң жакшысы эмне дейбиз? Тек койгула. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ушуну оңой кылып жөнөткөн. Bir çizik çizdi dağı. Sahabalarga biz bilesizler, bunlarda taravihte doska menен сабак өттүк го. Пайгамбар ушундай сабактарды өтүп турган. Көрсөтүп мындай узун кылып битте чызык чызды. Мына сиздер түшүнүктүү болушун айтайлы мына. Мына таяк. Куду ушундагы бир чызыкты чызды. Жана анын жанында майда чүйдө чызыктарды да кылды. Оягынан кичине крес кетет, түз кетет, кыйшык кетет. Көп. Анан айтты, мына ол түз чызык деди да. Мына түп. Хаза сабил. Мына ол менин жолум деди. Ва хаза деп жанындагы майда чүйдө чызыктарды субул деди да. Бул жолдор деди да. Бул башкалардын жолу. Башкалардын жолуна түшпөштү пайгамбар мындан деле түшүндүрүп койду. Ошондуктан акыйкат жол бирөө гана, байкаңыздар. Ал эми акыйкатсыз же акыйкатка сал жарымашыраак башкалар булар көп. Эсептеп бүтө албай турган деңгээлдечи. Ошондуктан бизде ахлу сунна вал жамаа. Биз небиз? Ахлу сунна вал жамаа. Алымдар ушундай терминдер. Сен кандайсың десе, мен ахлу сунна вал жамаа. Котормосу мен сүннөттү карманган адам. Кимдин сүннөтүн? Пайгамбарыбыздын, туура? Мен пайгамбарыбыздын сүннөтүн карманган адаммын. Жана ошо пайгамбардын сүннөтүн карманган адам битте мен эмес да, туура? Жалпы башкалар дагы бар. Ошолордун катарындагы бирөмүн. Түшүнтасыздарбы? Мечитте биз сүннөттү карманган жамааттын арасындагы бирөөбүз да. Битте мен туура эмес. Жалпыбыз бардыгыбыз ошол сүннөттүн үстүнө келгенбиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кабар иретине айткан: "Ла яжтамиу уммати ала далала." Менин үммөтүм туура эмес нерсенин үстүндө бирикпейт. Кабыл албай эле бөлүнүп атабы, демек ошо туура эмес алчы. Кайсы бирикти, демек ошол туура. Анткени мен кабыл албаган адамга деле беркесең, мынау пайгамбарыбыздан келген сөз да болчу. Бул мына китепте келет да десең, эчтеке дей албайт алчы. А бирок жакшы да бул нерсе өзүчө. Биз мындай десе, бирөө кабыл алат, бирөө кабыл албай турган нерсе. Ошондуктан ахлу сунна вал жамаа деген пайгамбардын сүннөтүн карманган адам жана ошол жамаатты карманган адам. Пайгамбардын сүннөтүн карманган жамаат менен бирге чогуу жүргөн. Мунун тетириси ахли бид'a вал фурqa деп аталат. Аксын айтсакчы. Пайгамбардын сүннөтүнөн башкаларды ham кармана берген жана ошонун эсебинен бөлүнө берген. Бөлүнө. Анткени айтып атпайбызбы? Башка динибизде жок нерселерди колдонгон сөзсүз бөлүнүп алып барат. Пайгамбарыбыз бекеринен мынакей, мына менин жолум деп түп-түз айткан эмес. Биз эми мынтип айтабыз, дагы да түшүнүктүү болуш үчүн кээде бул темада сүйлөгөндө түшүнүктүү болом деп айтып атабы, кээде катуураак айтып кетип туруп мындай деген түшүнүк келип калат. Меники тууру, кимки меникине окшо болсо ката деген түшүнүк келип чыгат го, туура? Ар мечитте, ар дамла сүйлөсө, айтса, мындай көз карашка кандай, баарыбыз акылдуу болуп калды, чото сал окшобой калды депчи. Бири-бирине сал, кичине разница бар экен депчи. Акыйкат кичине разницасы менен болот окшойт деп түшүнүп албайлы. Мынантип түшүнөйлү. Менин дааватым башкача. Сиздин дааватыңыз башкача. Сиздин намаз окуганыңыз башкача. Жерде 7 миллион адам болсо, ошонун 7 миллиард адам болсо, ошонун бир 2-3 миллиард мусулман деп эсептелип, көп кылып эсептегенде.
Көпчүлүгүнкү башкача болуп кала берет. Мисалы хажга барганда, умра барганда дүйнөнүн түрдүү адамын көрүп турганда байкайсыздарга кичине разница болот. Түшүнүктөрү башкаларынан бери. Анан бардыгыныкы эле туура боло бербейт. Мына жерде да айтабызбы? Меники, сиздики бардыгыңыз хакыйкат эмес. Бирок кимдики хакыйкат? Кимибиздики көбүрөөк пайгамбарыбызга окшосо, ошонуку эмне экен? Көбүрөөк туура болот да. Кимдир бирөөнүкү 100% окшосо сүннөткөчү. Демек ол эмне экен? Эң туура адамчы. Барыбыз ошонун аракетиндеби, туура? Ар бирибиз ниетибизде эмне? 100% пайгамбарыбыздын жолундай миллиметр оңго, солго да кетпей кетебиз деп жүрөбүз, туура? Ошол туура. Иншалла биз деле ошентип жүрөбүз. Кокус кичине кыйшысак, алхамдулилlah аксакалдарыбыз бар, устаздар бар, илимдүү данлар бар. Айтат, шот мирден кайтышың керек депчи. Эгер кайта алсак, демек туура. Эгер кайта албасаң, анда туура эмес болуп калат. Бардыгыбызда настрой ушундай болуш керек. Мен мынаке динди бизге үйрөткөн пайгамбардын жолу менен эле кетип атабыз, жамаат менен бирге. Кокус кичине кыйшыйса, бул менин кыска түшүнүгүм, менин илимсиздигим, менин кемчилдигим деп түшүнүш керек. Кандай дейсиздер? Келиштикпи? Только меники туура деген болбой калат. Только туура болуш үчүн эмне болуш керек? Дайым үйрөнүү үстүндө болуш керек. Анткени биз өмүрүбүз кыска да. Мисалы, ар ким ар кыл иштерди кылып атабыз дагы динди үйрөнгөн эмеспиз. Биз эми үйрөнүп келатабыз да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, илимсиздик деген оорунун дарысы эмне бул? Илим. Ошого кыяматка барган учурда мен бир сөз бар. Кыяматка барган учурда эч кимибиз гарантия айта албайбыз да, мен түп-түз пайгамбардын жолунда кетип атабыз депчи. Биз оюбуз ошондой туура кетип атабыз, бирок кээде биз ондай кетпей калышыбыз мүмкүн да. Бирок кыяматка барган убакта пайгамбардын шафаатынан үзүп коет ошол. Бул учурда бизди бир нерсе кармайт да. Эмне кармайт? Я Алла, мен дайым үйрөнүп атат элем депчи. Эч болбосо бир жумада бир болсо эм кичинеден үйрөнүп келаттым эле. Ушул жагына келгенде жетишпей калыпмын. Же мен али жакшы түшүнө элек болгон үчүн түшүнбөй калыпмын десек, ушул сөз кичине үзүр болот да. Кандай дейсиздер? Бирок эчтеке үйрөнбөй койсок, мончолук эле динди кармана бербейм. Кудайга шүгүр, биз деле мусулманбыз, жакшына эле жүрөбүз, тирлик кылып эле 5 убакыт намаз окусаң болду да деген түшүнүктө жүрсөң, кыяматка барганда сенин мынандай ошибкаң бар, туура эмес кылып койгонсуң десе, кантебиз? Мен ушуну туура деп жүрө берипмин да десе, жооп. Неге туура деп жүрө бересиң? Алла Таала айткан. Пайгамбарыбыз не деген хадисте? Талабул илми фаридha ala kulli muslim wa muslima. Илим алыш ар бир мусулман эркекке жана мусулман аялга фарз. Үйрөнүп албадыңбы? Үйрөнүшүңүз керек эле да. Биринчи түшкөн аят Иqra деген башталган. Бирок толук алым болуп кете албасак дагы, кете албайбыз дагы да, көпчүлүгүбүз жетишпейбиз да. Бирок ушул жолдо кеткен эң бактылык да. Эч болбосо бир аптада. Азыр мына карасаңыздар, шаар боюнча мечиттерде бирдей сабактарды өткүлө. Шам баяны, куптан, колдон келишинче депчи. Бул деген сиз илимге көңүл бурулат. Илгери дамуларда мечитте имам болсо болду эле. Байкасаңыздар, илгери дегенде көп жылдар мурда эмес. Бир 10 жылдын эле мурда жамаат келсе, шаардагы эми имам болуп калса эле болду. Анткени сен өт, мен өт деп кичине эле окуган адамдарды өткөрө берип, олар имамчылыктан корккондон жамаатка келбей коюп, проблема ошондой болчу да. Алдыга жылытабыз, карасаңыздар. Азыр Кудайга шүгүр, чекеден имам жок болуп калса, өтө тургандар толтура. Аллахтын алдында жүзүбүз жарык болуш үчүн, пайгамбарыбыздын сүннөтүнө бекем болуш үчүн, пайгамбарыбыздын сүннөтүнө бекем болгон жамааттын катарында тизмеде жазылып турушубуз үчүн, жамааттын арасында болуш үчүн биз үйрөнүү жолунда болушубуз керек. Анткени биздин каталардын бардыгы ушул үйрөнүү жол менен оңдолот. Оңдай албай өлүп кеткен болсок, эмне болот? Кыяматка барганда үзүр бар. Я Алла, мен үйрөнүү жолунда элем. Шерине жетпей калыптмын депчи. Же ушерине келгенде мен келбей калыптмын депчи. Туурабы? Бир далил болуш керек да. Он чыкпай жүзүбүз карара турган учурга келип калбаш керек. Аллах Таала разы болсун. Мына биз жума хутбасынын алдында өтүлүп аткан темалардагы балким кыяматка барганда бизди эч болбосо сабак кыла албасак дагы бир жумада бир хутбаны жакшы угуп коюш бул дагы илим. Неге бир аптада бир
бизге жуманы фарз кылган пешиндин ордуначы. Анткени бир жумада бир биз тайраңдап кетпестен, дүйнө менен алаксып кетпестен не кылабыз? Аллахтын аяттарын өзүбүздүн тилибизде угабыз. Эскертиш үчүн Алла Таала ушул нерсени бизге не кылды? Фарз кылды. Пешим билет тура. Пешимди атмена кылып тура Алла Таала жуманы окугула. Бирок кээ бир адамдарга өзү берилген, алар жума окубай кылсылыт, сапарда жүргөн, ооруп калгандар. Бирок дээрлик эркектердин баарына эмне? Жуманы фарз кылды. Жума эмнеси менен бирге? Хутбасы менен бирге.